24 саат убактыбызды бөлүп, каждый жазган адамга жооп берип, жардамыбызды аябайбыз. Анткени каждый мигрант өзүнүн укуктарын билүүгө тийиш. Себеби бизде документтен алдангандар көп, акчаларын ала албай кыйналган мекендештерибиз ушунчалык көп. Алыста жүргөн кыргыз элибизге бул нерселер өтө таасирдүү, пайдалуу. Ошо юристтер юридикалык жактан аябай жакшы жардам кылышат. Груз 200 болуп, ушу моргко барган күндөрүбүз да болду. Кайрымдуулук иштерин дагы кылабыз. Биздин группада, «Элим үчүн» группасында биздин өзүбүздүн патриот жигиттерибиз бар. Ошолор аркылуу кармап, уятка аткара алат. Чынында эле мен болсо өзүмдүн YouTube каналыма «Кайрымдуу элим» деген группанын эмне жумуштарды аткарып жатканын, кайрымдуулук кылгандарын баарын сиздерге чыгаргам. Ал эми бүгүн дагы бир группа мени бул жака видеого тартканга чакырды. Мына алар «Кайрымдуу элим» группасынан эмнеси менен.